Билим айтыш. Кандайча мен бир таң калыштуу нерсе, мен ушул актын болуп калам деген түшүмдө жок нерсе болчу да. Баягы бир эшикти сүзүп эле кирген торбоктой эле болуп отуруп калдым да. Ошол эле жаныбызда жүргөн акындар, чоочулагандар болду. Ай, булардын максаты бөлөк депчи. Мен мындан да бийик болушум керек. Негизи эле мен өзүмө өзүм көп алымсын деп ойлойм да. Биз кыргызбыз деп жүрөбүз, бирок кыргызды толук таанып билдикпи, ошол маселе да. Бул биринчи келди ушул суроо. Видеодогу Жылдызбек менен сахнадагы Жылдызбектин үч айырмасы. Таба албай атам, көп деле айырмачы. Билим айтыш подкасты Асель Соромбаева менен. Билим айтыш. Салам достор, бул Билим айтыш подкасты жана мен Асель Сооронбаева. Билим айтыш долбоору өзүбүздү таанууда, ааламдашуунун сыноолоруна каршы турууда, ата бабалардын кылым карткан даанышмандыгын тутунуп, бүгүнкү тил менен айтканда медиа сабаттуу болууга үйрөткөн, маалыматтык сабаттуулукту калк арасында жайылтууга багытталган ири долбоор. Билим айтыш подкастынын алкагында долбоордун жылдыздарын кепке тартып, учурдагы медиа маалыматтык сабаттуулук жана акындардын аны жайылтуудагы ролу, мындан тышкары акындык өнөрдүн оош кыйыштары тууралуу кеп кылабыз. Бүгүнкү маектешим Билим айтыш долбоорунун жылдызы, дайыма алдыңкы орундарды багындырып келген Жылдызбек Төрөканов. Кандайсың Жылдыз? Кош келипсиң. Рахмат, кош келдик. Өзүңүздөр жакшысыздарбы? Жакшы. Сенин буга чейинки айтыштарда багындырган бир байгелериңдин тизмеги бар экен, конкурстардын тизмеги бар экен. Аларды айтып бүтсөк эфирдеги убакытта жетпей калат. Негизи республикалык масштабтагы, эл аралык масштабтагы алдыңкы орундарды алып келген экенсиң да буга чейинчи. Былтыр ушул алтын комуз сынагында экинчиликти багындырган экенсиң, быйыл мынакей биринчиликти багындырып отурасың. Андан тышкары дагы көптөгөн конкурстарда сенин атың, ысымың аталып жүрөт. Анан ушунча мелдештен уткан соң, айтыштардан уткан соң алдыга койгон пландар кандай болушу мүмкүн эми? Жакшы суроо бердиңиз. Негизи эле мен өзүмө өзүм көп алымсын деп ойлойм да. Ушу бийиктикке биринчини алып турсам дагы, мен мындан да бийик болушум керек деген максат менен жашайм да өзүм. Анан жана сыйлыктар боюнча айтып калдыңыз, ал биздин баягы эстеп жазып койгон эле сыйлыктарыбыз болду. Андан башка көп эле жерге катышыптырбыз, алардын баарын жаза берсек телефон толуп калчудай экен. Ошол анан биринчи орундан кийин максаттар бийиктей баштайт. Негизи бийикке чыккан сайын максатың бийиктей баштайт да, улам бийиктик көрүнүп, улам максатың бийиктеп, ошол бийикке умтулуп жүрөбүз. Ушул билим айтыш долбооруна кандайча катышып калдың? Анан долбоордо мынакей 6 ай болуп өттү, медиа маалыматтык сабаттуулукту үйрөтүп атты, сессия Кыргызстаны боюнча сессиялар болуп атты. Ушул долбоордон эмнени алып чыктың сен? Бул долбоорго Максут эжен айтуусу боюнча эле катыштым. Акындар катары эле регистрация кылып, ошол долбоорго келип, ал долбоорго келгенде дагы мисалы кээ бир ошол эле жаныбызда жүргөн акындар, чоочулагандар болду. Ай, булардын максаты бөлөк депчи. Эми адам болгондон кийин эми ойлойсуң да, ойго алчайсың, сөзсүз эле баягы негатив менен жүргөн адам гана өспөйт да азырчы. Андан көрө алдыга кадам таштап, ким менен мейли башка улут болсун, мейли башка дини бала башка болсун, андайга бөлбөй, максатың бир болсо иштеше берген оң да. Анан бул долбоордон сен кандай нерселерди алып чыктың? Кандай өзгөрдүң негизи эле? Бул долбоордон эми баягы үйдөгү балаңдын мисалы кантип чоңоюп атканын көз алдыңда жүрүп билбейсиң да. Анын чоңоюп өсүп атканын айлана чөйрөдөгүлөр байкайт. Ошондой эле да, бул долбоордон өсүп атасың, мына өсүп атканым өзүмө көп билинбейт, бирок элдин айтуусунда эске алсам, мисалы чын эле өсүш жакшы экенин ойлоп атам. Анткени Түгөлбай Казаков агайыбыз айтып атат, өткөндө Калыстар тобунда отуруп тандоо турда акындар келип, ошол жерден Мээрим Көлбаева деген ошо айтышты изилдеген эжебиз бар,
ошол эже айткан экен. Билим айтыштын акындары мындай өсүшү билинип турат. Булар ой кубалап, уйкаш кубалабай, ойду кубалап айтышып калыптыр деп деген сөздөрдү уктук да. Анан өсүш жакшы эле окшойт буйурса. Ушул айтышта Түгөлбай Казаковтун, Мелис Мураталиев, Аймен Касенов баштаган эксперттердин менторлук кылгандагы өзүнүн таасирин тийгизбей койгон жок болсо керек, э? Сонун таасирин тийгизди бизге. Мисалы, Мелис агай жакшы кыргыз таануу жөнүндө. Мисалы, биз кыргызбыз деп жүрөбүз, бирок кыргызды толук таанып билдикпи, ошол маселе да. Ошол кыргызды толук ушул эң биринчи акындар тааныш керек деп ошо Мелис агайыбыз сабагын өтүп атты. Андан сырткары Аймен байкебиз ар кандай. Бул Аймен байкебиз аябай күчтүү адам да, мындай бүт жакка көзү жеткен. Мисалы, ал кишиден бийиктикти, тереңдикти үйрөнсөк болот. Түгөлбай Казаковтон биз эскилердин жолун жалгайбыз да, ал кишиден үйрөнчү. Мисалы, эски кишилер менен көп жүргөн ал киши, эски доор менен жаңы доорду айкалыштырып алып кетебиз ал кишинин сабагын алсак. Негизи сен ошол кайсы гана айтыш болбосун аябай чоң жоомкерчиликти, чоң максатты алдыга коюп, өзүң деле мындай айтып кетпедиң бе, планканы аябай жогору кылам деп. Ошол эле билим айтышта кичинекей тапшырма болсо дагы ушундай бир башкача бир жоопкерчилик менен кабыл алат экенсиң. Ошол албетте баягы финалдык айтышта дагы байкап калдым, ушундай толкунданып, ушундай бир жүрөгүңө жакын кабыл алып, термелип толкунданып аттың да. Бул ошол акындык өнөрдүн ош кыйыштарыбы? Ошол боюнча дагы айтып кетсең. Максаты бар адам, мен түшүнүгүмдө максаты бар, максаты бийик адам гана жоопкерчиликти сезет да. Максаты жок адам эптеп күнүм өтсө деле күн көрөт. Андайлар деле толтура. Мен өзүм негизи жоопкерчиликти биринчи орунга коем көп жерде. Бул айылдан, айылдагы эле үйдөгү, айылдагы мектептеги эле тарбиябыз болуш керек бул. Айылдан келгенде эле укмуш жоопкерчиликти бийик койчумун. Мен бир окуяны айтып берейин. Мен айылдан жаңы келип, айтышка катышып, анан анча мынча атыбыз чыга баштаганда, баягы элдер да тойго чакырат да. Анан той канчада башталат десем, баягы бияктан айтып коет, алтыда той башталат дейт. Алтыда, алтыга чакырат башын ачып бер деп. Макул деп, мен айылдагы сезим менен келип алып, ошол жактагы түшүнүк менен келип, анан кой эртерээк барайын күттүрбөй деп, бештерде барып алам тойго. Алтыда деген той сегизде башталат экен. Анан бул нерсенин баары эле жоопкерчиликсизден деп ойлойм. Ушу кыргызынча деп коебуз, биз ушул нерседен арылбасак көп нерседен кала беребиз да. Анан ошол жоопкерчилик бул айтышка дагы аябай таасирин тийгизет да. Айтыштагы жана сиз айтып атпайсызбы, кайсы айтыш болбосун ошого илинип атасыз, даярдык жоопкерчилик менен чыгып атасың деп. Ошол нерсенин баары эле жоопкерчиликтен деп билем. Ар бир жөнөкөй нерсени дагы мен чоң нерседей, чоң жумушумдай кабыл алам. Ошол жоопкерчилик менен айтышка чыкканда толкундангандагы ошол нерсе элдин жоопкерчилиги чоң да, башкадан дагы. Элдин алдында мисалы миң деген, эки миң деген элдин алдында туруп ырдаш бир өзүнчө жоопкерчилик да. Ошол жерден кандай учур болуп кетет, баарына даяр болуш керек. Акын биринчи өзүн даярдаш керек. Даярдаш үчүн сахнанын артында көптөгөн толкундоолор болот, эмоциялар болот, бир башкача. Сөз менен айтып жеткире албайбыз да ал учурдачы. Үй бүлөң тууралуу айта кетсем. Үй бүлөм тууралуу айтсам, үй бүлөлү мен, үч баланын атасымын. Уул келинчегим үчөө тең эркек. Уул келинчегим Нарындын Актылар районунун Акый айылынан. Тубаса өнөрбү бул, акындык өнөр? Бул акындык өнөр тубаса болуш керек, анан калганы аракеттен. Тубаса го дейм ушул. Кыргыз негизи эле ыржандуу го. Мен мындай караганда өзүмдүн уруум саякка барып такалат. Акындардын көбү саяктан чыккан акындар көп да, Элмирек Байкебаш болгон мисалы. Тил тай жагымды алсам тынымсыйт да, тай жагым. Анан ал жакта Арстанбек атабыз чыккан, Арстанбектин урпагы эле кечээки Жеңишбектер, Жеңишбек байкелер мисалы бул жагынан алганда. Балким ошол бир жерде болбосо бир жерден баарыбир таасири бар да ушу тубаса эле го дейм. Ооба, эми бирок түкмөлүк касиет деген бул өтө мындай сейрек кездеше турган нерсе да, баарбирчи. Ушул кандайча, мен бир таң калыштуу нерсе, мен ушул акын болуп калам деген
ушул оюмда жок, түшүмдө жок нерсе болчу да. Бияка келип ушунду айтышка баратам десем, атамдар катырып күлүп, кой жер сенден акын чыкмак белет, яг окууңду кыйратчы дегендей. Ал эмес жаңы айтышка айтышып барганда Акчолтой Канат уулу деген раматылык досубуз. Экөөбүз айтышып калдык, мен жаңы киргенде ал деген каяктан менден бир жаш кичүү, бирок ал деген айтышка 10 жашынан эле, 10 жаш эмес, керек болсо курсагынан тарбияланган да. Майра керим кызынын баласы болгон, эми курсактан тарбияланган бала. А мен каяктан айылдан келип эле кошулуп калсам, кирип эле баягы бир эшикти сүзүп эле кирген торбоктой эле болуп отуруп калдым да. Анан келгенде ошондо Акчолтой айткан мага: ушул сен убары болуп келипсиң, жөн эле андан көрө окууңду окучу, сенден акын чыкпайт деген сөз айткан. Анан ошол намыстанып, мен сага акын болгондо көрсөтөм деп, көрсөтөм деп мотивация берген экен да. Көрсө ал Акчолтой көрсө бизден алысты көрүп, көптү көрүп калган да. Көп жашаган эмес, көптү көргөн билет деп коткан. Көптү көрүп башы бышып калган, балким мени намыстанып айтып койду. Өзүн айтканы бар: сен ушинтиң, мен Акчолтой кырдаган бир радиодочу. Акчолтой бул өнөргө чебер эле, ааламдан да өнөрү кенен эле, сезимиңди бош койбой ыр толтуруп сени алга сүрөгөн энең эле. Уулу болуп ак калпакты кыргыз элдин улуулардын уюткусун жеген эле. Жана өзүң кеп айттың, баштаганда мен айтышка жаңгак адам, таштаганда досум менден акын чыкпайт деген эле. Ал сөзүң угуп жүрөк канатканмын, анда далай уйкусуз таң аткан күн. Ачууланып сен айткан ошол сөзгө айтышка кайра ошончо жанашканмын, кусаланып сен айткан ошол сөзгө кумарымды кайрырдан таратканмын. Бардан жокту, жоктон барды жараталган, буйругун эч ким билбейт жараткандын деп жооп берген эмесмин да. Анан тигинин жообу бар, баягы мен акыркы сөздөрүн эстеп калгам эми: мен сени жөндөн жөн айтпагандырмын эми, мен сени чыйралсын десем керек дейт да ошо. Сенден акын чыкпайт деп жөн айтпадым, мен сени чыйралсын десем керек деп бир жооп берген эле. Мотивация берип койгон экен ошо. Бирок эми биздин жашоодо адамдар бизге жөндөн жөн эле жолугай бербейт болсо керек да. Ар бир адам бир өзүнүн аркасында бир из калтырат деп ойлойм да. Бул суроону баарына эле берип атам: сахнадагы Жылдызбек менен үйдөгү Жылдызбектин үч айырмасы. Бул биринчи келди ушул суроо. Жакшы суроо экен, ойго салган. Үйдөгү Жылдызбек менен сахнадагы Жылдызбектин үч айырмасы. Таба албай атам, көп деле айырмачы. Үйдө кандай жүрсөм, сахнада кандай жүрсөм, үйдө деле ошондоймун. Үйдөгүлөрдү деле тамашалап, ар кандай сөздөрдү айта берем, сахнада деле ошол жакындар менен тамашалашып. Болгону баягы үйдөн артист көйнөктөн кой. Ошол кийимдер болуш керек. Эми үйдөгү көбүнчө эми сыртка чыкпайт го көп нерселер, эми бирок үйдө деле эми ушундай эле, эшикте деле ушундай эле жүрөм көбүнчөчү мындай. Медиа сабаттуулук сенин көз карашыңда бул эмне, жана акындардын аны жайылтуудагы ролу кандай? Медиа сабаттуулук деген бул менин көз карашымда азыр деген бул техниканын доору деп атпайсызбы? Азыркы заман азыр өсүштүн заманы да менимче. Биз деген кээ бир элдер бар, биз деген максатыбызга ракета менен барабыз деген. А кээ бир элдер бар да, жок, мен жөө барышым керек депчи. Көн максаты бир эле. Бирок азыр заман мен жөөнү талап кылбайт, азыр заман ракетаны талап кылат, ыкчамдуулукту талап кылат. Бул медиа сабаттуу болуш керек деп ойлойм ар бир адам. Анткени ошол күнгө жеттик. Азыр күн кыскарып атат, күн эртип өтүп атат. Ай жыл айдай эле өтүп калды, айың жумадай эле, жумаң күндөй эле өтүп калды. Тез болуп аткандан кийин биз эмнеге кыбырашыбыз керек? Биз дагы ошол мезгилден калышпай жарышып турушубуз керек. Акындардын ролу кандай ошол сабаттуулукту, медиа маалыматтык сабаттуулукту калк арасында жайылтууда? Өтө жогору. Бул акындар деген эң биринчи коомдун күзгүсү деп атпайбы? Анан коомдун күзгүсү кандай болуш керек? Бүт жагынан күзгү болуш керек. Акындар бүт жагынан алдыда болуш керек. Маалыматпы, тарыхпы, башкасы, ишилип кай жагынан болбосун алдыда жүрүш керек да. Элге үлгү эле беребиз деп коебуз, бирок бизге кээ бир элдер үлгү берип койгондор бар да. Биз алардан алдыда жүрүшүбүз керек. Мисалы элди ээрчите жүрүп, элди ээрчитиш үчүн билим керек. Билим болбосо эмнени ээрчитесиң? Билимсиздер канаң.
негизи ошо журналисттер коомдун күзгүсү деп калышат да. Анан журналист илгери акындар илгери журналисттердин ролун акындар деле аткарган да. Мисалы хабарчы, окшоштук жагы бар да, мисалы экөөнүн баары бир бир жерден биригет да, маалыматты жеткирүү жагы, чындыкты айтып чыгуу деген сыяктуу. Мисалы журналисттер дагы чындык үчүн чыркырабаса, акындар дагы окшоштук жактары көп да экөөнүн. Алар да коомдун күзгүсү, булар да коомдун күзгүсү. Макул, рахмат сага Жылдызбек. Рахмат. Кызыктуу маек бергениңе, ишиңе ийгилик, өркүнүң өссүн. Рахмат, чоң рахмат. Билим айтыш подкасты Асел Соромбаева менен. Билим айтыш. Билим айтыш. Билим айтыш.